Эгерде омега-3, балыктын майы денебизге жетишпесе, кандай жагдайлар болот, туугандар? Көпчүлүк учурда баш ооруйт, нерв системалары кысылат, кандын коюланышы, ошондой бир денебизге безетке чыгышы, бат бат эле настроенияларыбыз, көңүлүбүз бузулуп калышы көп учурда байкалып калат. Ошонун себебинен, туугандар, мына омега-3 сунушталат. Бул рыбий жир, балыктын майы. Биз көпчүлүк учурда балыктын майын өзү статистика боюнча жумасына эки жолу жеп туруш керек экен эле. Бирок биз кээде эле эстебегенде гана балыкты жебесек. Ошонун негизинде, туугандар, мына омега-3 бизде Нутраксин фирмасынын омега-3 капсула, таблетка түрүндө бар. Мынакей, халал сертификаты бар, заказ кылсаңыздар болот. Өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздарга караңыздар. Профилде номерлерибиз бар, WhatsApp номерге жазсаңыздар, толук маалымат беребиз. Сөзсүз врач менен дагы кеңешиңиздер, кайсыл омега-3ни ичсек болот деп. Бул Нутраксин фирмасынын, турецкий фирманын омега-3си 200 миллиграммдык дозада, азыраак дозасы дагы бар. Заказ кыла берсеңиздер болот. Ден соолугуңуздарды караңыздар, оорубаңыздар.